Эменин ким эле, жанагы Жамгырчиевдин Салимбай Абдувалиевке жазган каты канча барактан турат эле? Бизде бир почти 10 барактан турат да, өз колу менен жазган каты. Мен окуп берейин, эгер кааласаңыздар. Эми окуп бергенге көбүрөөк убакыт кетет. Айтып берейинби, бир эки кызыктуу жерин айтып берейин. Бул жерде айтып атат: мунун ата энесинен, атасынан бирөөлөр келип, Жамгырчиевдин атасынан бирөөлөр келип, биздин атыбыздан, менин атым дагы айтылган ал жерде, Камчыбек Кыдыршаевичке акча керек болуп атат, 180 000 доллар бересиз деп, атасынан вымогать этип, 180 000 доллар алып алышат эки бала. Ушуну бул катка жазып атат тигил Салимбайга: менден да 180 000 долларды Ташиев ушинтип вымогать этип алып алды депчи. Так, мен анан сырткары бул жерде бир эки нерсени жазып атат, даже кайрылып атат: «Салимбай ака, Салимбай ака, урматтуу Салимбай ака, сиз деген бүт жерди карап турасыз, сиз деген баарын кармайсыз, Орто Азия баарыбыз баш ийебиз, чоң кичинен баарын баш ийебиз. Так, мен дагы сиздин эл аралык деңгээлде кадыр баркыңызды бийик сезип, сизден Жараткандын ыраазычылыгы үчүн мага жардам беришиңизди суранам», — дейт. А суранган нерсесинин бири бул ошол Ташиевди, дейт, жоопко тартып бериң дейт. Ташиевди, дейт, жоопко тартып, ушуну, дейт, бир нерсе кылып, ну, помогите ему его привести к ответственности дейт. Понимаете, мына анын каты турат. Бул каты жалган эмес. Мында мына Айдарбеков да бар, булар окушту, баары көрдү. Эми Жамгырчиев өзү да айтып атат: ооба, менин жазган катым бар деп. Көрүп атасыздарбы, ушундай адамдар мына араңыздарда депутат болуп отурса, кандай болот бул?